Эл балдар, ишиңерге ийгилик, ден соолукта болгула. Ушу тапкан нерсеңерге, ушу Таш Көмүр шаарынын жаштары, балдар экенсиңер. Ушу биздин балдарыбызга, келечек муундарга жакшы нерселерди берип атасыңар. Чоң рахмат. Ишиңер ийгиликтүү болсун, бактылуу болгула. Алла ыраазы болсун силерге. Кандай нерселерден алат, балдар сүйүнүп, сүрдүнүп келип, көңүлүн ачышып, ойноп кетишет. Мурун эчтеке жок эле. Бул дагы силердин эмеңердин да, ийгилигиңер, иштериңер, азаматсыңар. Өркөнүңөр өсө берсин, балдар. Силерге аябай чоң рахмат. Ушу шаар боюнча ушунча баардык элдердин, адамдардын баардыгынын ушу баталары кабыл болсун силерге. Ден соолукта болгула, үй бүлөңөр менен ушу дайым элдин алкышын алып, эр азамат болуп, элдин керегине жараган азамат болуп жүрө бергиле. Силерге чоң рахмат, бактылуу Айтканыңыз болгула. келсин, рахмат. Элдин алкышы кие берсин. Ушу Таш Көмүр шаарынын тургундары баардыгы ушу Таш Көмүр шаарынын кулундарына ыраазычылык айтып атабыз. Баардыгыбыз тапканыңар ушундай жакшы күндөргө буйрусун, төгүлбөй чачылбай үй бүлөңөргө буйрусун. Эмне тилек менен кылсаңар, тилегиңер кудайым кабыл кылсын. Бар болгула, аман болгула. Молодцы, Таш Көмүрдүн жаштары, молодец, браво! Таш Көмүрдөн өскөн, ушу Таш Көмүрдү колдогула. Баардык жакшы. Мен дагы ушинтип кетейин. Мына Таш Көмүр шаарында аябай жакшынакай жаңылыктар болуп атат. Мына биздин Таш Көмүр шаарынын тургундары алыста иштеп, эмгектенип жатса дагы, өзүнүн туулуп өскөн шаарын унутпастан, өздөрүнүн эсебинен каражаттарды топтоп, ушундай жакшынакай балдар ойночу аянттарды куруп жатканы жалпы эле ошо биздин баарыбызды, балдарды, ата энелерди, Таш Көмүрдүн тургундарын кубандырып жатат. Мына буга чейин дагы мына Таш Көмүр шаарында, Таш Көмүр шаарына кире бериш жердеги круговойдо дагы 1976-жылкы, 86-жылкы балдардын күчү менен дагы аябай жакшынакай шаарга көрк берип, жанагындай жарыктарды коюшуп, көрктөндүрүшкөнү аябай кубандырды эле. Мына ошолордун жолун жолдоп, силер дагы мындай жакшынакай урналарды, балдар ойночу аянттарды жасап койгонуңар үчүн силерге чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик, чын ден соолук, тапкандарыңардын баардыгы жакшылыктарга буйрусун. Ушул жакшынакай ийгиликтерге кошкон ар бир алыста жүргөн тургун, Таш Көмүрдүн тургундарына чоң рахмат айтабыз. Баардыгынын иши ийгиликтүү, ден соолуктору чың болуп, бүт жакшылыктар силерди колдоп жүрсүн. Шаар үчүн салымыңарды дагы кошо бергиле. Келечек силердики, келечек жаштардыкы. Рахмат, балдар. Ишиңерге береке берсин. Сиздерге өзү терең ыраазычылыкты билдиребиз, анткени ушу силер туура тарбия бергенин айынан, ошол себептин айынан балдарыңар, кыздарыңар, дагы окуучуларыңар бүт иштешип, ушу Таш Көмүр шаарым, Таш Көмүр элим, ошолор ынтымакта болсун деген ниетте болушуп, баардыгы ушундай ынтымакта болуп, ушундай баардык жакшы иштерди кылган аракет кылышып атат да. Ошондуктан силерге терең ыраазычылыкты билдиребиз. Чоң рахмат силерге. Балдардын баарына рахмат айтып коесуң. Аман эсен болгула. Балдар, Тынч болгула. кыздар, Ден соолугуңар болсун, каерде болсоңор, тынч болгула. Рахмат. Чет жакта эмгектенип жаткан баардык таш көмүрлүктөргө чоң рахмат. Аман эсен келишсин өзүнүн элине, Айтканыңыз жерине, келсин. шаарыбызга аман эсен келишсин. Бала бакчанын атынан да рахматыбызды айтып коебуз. Мен ушу окуучуларымдын иштеген иштерин көрүп, аябай кубанып, сүйүнүп атам да.